Ассаламу алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 2-июнь 2025-жыл, туугандар. Мен сиздерге Черемушкада жайгашкан жаңы новостройка домдун тогузунчу кабатынан сатыла турган эки бөлмөлүү квартира жөнүндө маалымат бермекчимин. Мына караңыздар, өтө сонун ремонт болгон. Келип эле, кудай буюрса, биринчи ээси болуп жашайсыздар. Так, коммуникация боюнча сүйлөй турган болсок, баардыгы бар, туугандар. Суу, свет, газ, отопление баардыгы киргизилген. Эч ким жашай элек, мына караңыздар, таптаза болуп турат. Так, жүрүңүздөр, туугандар, биринчи мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн, анан келип квартира жөнүндө кеңири шашылбай маалымат берейин. Лайктан басып, дос, тааныш, тууган, урук, группа, бүт баардык тарапка квартиранын видеосун жиберип койсоңуздар дагы болот. Дареги мен турган жер, туугандар, бул Черемушка. Сулайман Групп курулуш компаниясы курган жаңы сонун домдун алдында турам. Мына караңыздар, өтө сонун болуп өткөрүлгөн. Бул жакта ушундай скамейка, детский площадка, баардыгы бар. Бул жакта воротасы бар, туугандар. Сиздер кирип, оң тараптагы могул экинчи подъездге кирип, сиздер тогузунчу кабатка чыксаңыздар, сатылуучу квартирабыз турат. Бул жерге кантип келем дей турган болсоңуздар, ориентирди Черемушкадагы жанагы туберкулезный больницага алсаңыздар болот. Ошол туберкулезный больницанын эле ар тарабында ушул Сулайман Групптун домун көрө аласыздар. Парковочный местолору да кеңири, туугандар. Мына детский площадкалары бар. Азыр могул жакта дагы өзүнүн ушундай бир сонун курулуштары бар экен, ушул домго тиешелүү болгон. Жүрүңүздөр, көргөзүп берейин, анан квартира жөнүндө кирип маалымат берем. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө квартиранын алдына дагы келдим. Сиздер тогузунчу кабатка чыгасыздар. Мына көрүп атасыздарбы, лифт бар, иштейт. Чыгып түз жүрсөңүздөр, ушул квартира сатыкка чыгып атат. Эки бөлмөлүү, аянты 73 квадрат метр, коридору дагы кеңири, санузелдери отдельно. Азыр сол тараптан баштай берейин. Анан ушундай шкафтарды дагы атайын жасатып, орнотуп койгон. Бул жакта күзгүсү бар дегендей. Ачсаңыздар, бул родительский спальный. Мына жакта ТВ зонасы дагы даяр экен, радиаторлор орнотулган. Жакшы. Бул ошондо биринчи бөлмөсү болду да. Жүрүңүздөр эми. Бул жакта ачсаңыздар, экинчи бөлмө. Мына гарнитур бар, газ бар трубасы. Дагы эмне маалымат берейин? Бул жактан ачсак, домдун алды, көрдүңүздөр. Эми азыр кечинде анча окшошпойт, ошо күндүзү келип көрүп кетсеңиздер, жары сонун болуп калат, кудай буюрса. Баардыгы бар, мына газдын трубасы. Дагы эмне маалымат берейин? Лайктан басыңыздар, туугандар, зерикпей. Так, бул жак кухня болду. Эми жүрүңүздөр. Айнектери полдон потолокко чейин экен. Мына ТВ зона, баардыгы жакшы. Анан могул жакта атайын бош орундук, бул жака бир шкаф до потолка жасатып алсаңыздар, сонун болот же мындай тостуруп койсоңуздар деле болот. Эми карап көрөсүздөр, негизи жакшы. Так, бул жактан чыгабыз. Мына, туугандар, так, аянты 73, көрдүңүздөр, тогузунчу кабат. Техпаспорту жакын күндөрдө берилет. Баасы канча дей турган болсоңуздар, ар бир квадрат метри, туугандар, 1000 доллардан бааланды, анан кеми бар. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат, өзүнө чалып сүйлөшөсүздөр. Бир номери WhatsApp, бир номери болсо мындай связь номер, колдон чыгарбаңыздар. Локация негизинен жакшы. Черемушканы билесиздер, шаардын мындай спальный, тынч району деп коюшат бул жерде.